Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы балдар? Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Саламатсыңарбы балдар? Кандайсыңар? Алим, саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Сабакка кош келиңиздер балдар. Саламатсыңарбы? Бардыгы жакшыбы? Санжар, кошулдуң сен. Саламатсыңарбы? Самира, жакшы саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Сабакка даярсыңарбы? Сабакка даярсыңарбы? Маанайыңар жакшыбы? Азаматсыңар, Алика. Азаматсыңар, Нартажи, сабакка даярсыңарбы? Жакшы. Самира, жакшы. Анда эмесе сабакка көңүл бурабыз, эрежелерибизди эстейбиз, алтын эрежелерибизди. Биз жетишпей калып жатабыз, сабактын аягында коштошпой калып жатабыз силер менен. Үй тапшырманы толук албай калып жатабыз. Ошондуктан биз баш жагын эртерээктен убактыбызды коротпойлук балдар. Баарыңар сабакка кунт коюп, эмесе берилген тапшырмаларга туура жооп бергенге аракет кылып, сабакты кунт коюп, экранга көңүл бурабыз. Сабакка активдүү катышабыз. Баарыбыз толук сөздүк дептерибизди алып, азаматсыңар адеми, макул. Кеттик эмесе балдар, анда сабагыбызды баштайбыз. Кезектеги кыргыз тил сабагын. Бардык эрежелерди кунт коюп, азыр числону айтам дастан. Мынакей число 30-сентябрь, шаршемби деп рабочий иш дептерге жазсак болот. Мы число шаршемби пишем в рабочий тетрадь. 30-сентябрь. Азыр кайсы мезгили? Азыр кайсы мезгили? Күз мезгили. 30-сентябрь, шаршемби. Биз муну иш дептерге жазабыз. Иш дептерге. Да. Сабакка көңүл бургулачы, ары кайсы сөздү жазбагыла, Санжар. Все, что нам не нужно, слово, не пишем, не печатаем. Давайте внимание на урок. Өткөн сабакты кайталайбыз, балдар. Өтүлгөн сабакты кайталайбыз. Кыргыз тилин азыр эстейли да, биз өткөндө окуу сабагын өткөнбүз. Анан биз силер менен ыр жөнүндө ырды окуганбыз. Кыргыз тили жөнүндө ырды окуганбыз. Окуу сабагы болгон. Сейчас. Окуу сабагы болгон. Почему не видно? Сейчас я закрою. Теперь уж видно, да? Кыргыз тилин үйрөнүп, тилчи болуп алсам дейм. Кыргыз тилин үйрөнүп, тилчи болуп алсам дейм. Дальше. Кыргыз тилин саптарын эстеген жоксуңарбы? Точкаларга кайсы саптар келет? Эч ким билген жокпу? Кыргыз тилин үйрөнүп, тилчи болуп алсам дейм. Чоң ойгончу. Жок, жазбайбыз. Игорь, не писать. Мы повторяем прошлый урок. Вот здесь, смотрите, өтүлгөн сабакты кайталоо. То есть повторение пройденный материал. Просто слушайте внимательно. Давайте вместе со мной читать. Вместе со мной читать. Кыргыз тилин үйрөнүп, тилчи болуп алсам дейм. Экинчи сапты өзүңөр айтат го десем, силерден жооп жок. Время не теряем. Кыргыз тилин так билип, башкаларга үйрөтөм. Бул ыр саптары эмне жөнүндө эске салат? Бул ырда эмне жөнүндө сөз болду? Кыргыз тили жөнүндө. Максат. А теперь давайте новые слова мы вспомним. Что такое слово желание? Азамат. Адеми кыргыз тили жөнүндө болчу бул ыры. Так, что такое желание? Тилек. Желание, тилек. Азамат, Нартажи. Цель. Цель. Максат. Азамат, Назима. Языковед. Линара, Азаматсыңар. Максат. Максат жөнүндө тилчи, это языковед. Теперь ушул ыр саптарында на прошлом уроке, когда мы читали с вами тилчи болуп алсамбы стихотворение, о чем говорилось? О желании, о цели и о языковед, о кыргыз тили. Биз ушул ыр саптарында кыргыз тили жөнүндө үйрөнгөнбүз. Следующий жаңы биздин темабыз, балдар, кийим-кече деп аталат. Это наша новая тема. Смотрите, сегодня у нас будет разговор об одежде.
об одежде. Это у вас в учебнике 23 страница. 23 страница. Киим, кече деген. Муну словарный тетрадь мы пишем. Сейчас новые слова вместе с картинками пишем. Сабактын максатымен танышабыз. Киим жөнүндө түшүнүк алабыз. Понятие об одежде получаем сегодня. Вы приготовьте словарный тетрадь. Сөздүк дептерди даярдап койгула. Потому что далее мы пишем новые слова в словарный тетрадь. Понятно? Приготовили все сөздүк тетрадь, то есть словарный тетрадь. Мы сейчас новые слова, перевод пишем в словарный тетрадь. То есть сегодня первая наша цель. Слова кийим жөнүндө түшүнүк алабыз. Понятие об одежде получаем. Второе. Жаңы сөздөр менен таанышу. Знакомимся с новыми словами. Третье. Активтүү жана тартиптүү болууга үйрөнөбүз. Учимся быть активными и воспитанными на каждом уроке. Мы упражняемся над этим. Бостомбаев, Эмир, ты двойку тогда получишь, если ты нет. Төртүнчү. Көнүгүүлөр менен иштейбиз. То есть делаем упражнения. Кеттик. Так, новые слова, ребята, открыли словарный тетрадь. Вот теперь мы пишем, да. Вот теперь обратите внимание, какие слова мы пишем. Потом, скоро мы встретимся, ребята. Вот это наши пройденные все материалы. Я буду у вас спрашивать и повторять. Вот тогда я посмотрю, вы на какие оценки отвечаете. Так что здесь на уроке вы не должны играть. Вы должны запоминать каждый урок. Должны стараться. Теперь на жаңы сөздөр. Внимание, ребята. Новые слова. Жаңы сөздөр. Пишем только перевод. Да, писать, Егор. Булгары кожа. Да. Булгары кожа. Мы только перевод пишем. Вот это мы не пишем. Мы только пишем перевод слов. Булгары кожа. Булгары кожа. Теперь внимание обращайте. Булгарыдан өтүк күрмө жасалат. Что такое өтүк күрмө? Да, в словарь тетрадь мы пишем только перевод слов. Булгары кожа мы пишем, а предложения не пишем. Словарный тетрадь, Назима. Словарный тетрадь. Словарный тетрадь это сөздүк дептер. Сөздүк дептер. Линара. Сөздүк дептерге жазабыз. Сөздүк дептерге. Бул гана сөздү жазабыз. Жаңы сөздү. А предложение, которое мы составили, мы не пишем. Азамат Сыңар, теперь слушайте. Булгары это кожа. Вот, ребята, кожа. Что такое? Я почему на слайду картинку вам показываю? Что вы знали, что такое кожа? Смотрите, вот кожа разного цвета. Ар түрдүү кожалар бар экен. Ар түрдүү булгарылар. Булгарыдан биз эмне тигебиз? Эмне жасайбыз? Өтүк это сапоги, күрмө это куртка, еще другие множество предметов шьется. Сумки, конечно, портфели, дубленки и так далее. Из кожи делают сапоги, куртку. Булгардан өтүк күрмө жасалат. Следующий. Новое слово тери. Тери это шкура. Тери шкура. Пишем словарный тетрадь. Тери шкура. Тери шкура. Мы только перевод новое слово пишем, а вот это мы не пишем. Тери шкура. Териден эмне жазайбыз? Териден тон. Тон это дубленка, ребята. Териден тон, тумак жасалат. Тумак это шапка. Из шкуры делаем что? Шапку, дубленку, еще другие вещи делаются. Смотрите, териден, тон, тумак жасалат. Из шкуры делаем шапку и дубленку. Бул тери балда, карагыла. Тери деген наушу. Кыргызчасы тери, орусчасы шкура болот. Шкура. Анелия, внимательно слушаем урок. Териден тон, тумак жасалат. Ну, жазбайбыз. То, что мы составили предложение, мы не пишем. Мы просто должны знать, что такое тери. Тери это шкура. Кыргызчасы тери. Вот он тери. Тери деген наушыл балдар.
Следующее слово киис. Пишем мы только новые слова. Киис войлок. Киис войлок. Назима, не пиши ничего лишнего. Вот, киис войлок. Пишем только новые слова. Из войлока что-то сделается. Из войлока делают колпаки национальные и такие шапки, и еще другие вещи. Шердак и так далее, алакиис. Но сегодня разговор у нас идет об одежде. Мы только перечисляем одежды, ребята. Киис, бул, войлок. Пишем только вот выборочные, только новые слова, а предложения, словосочетания мы не пишем. Что хотела? Что хотела? Вот видите, вы же вовремя не обращаете на урок, и потом вы не будете знать, о чем был на уроке разговор. У нас всего же 25 минут, ребята. Молодец, Алмаз, молодец. Все. Следующее слово, ребята, дибек. Это у вас в книжке есть в учебнике. Дибек – шелк. Дибек – шелк. Дибектен көйнек тигилет. Из шелка шьют платье. Вот она, шелковые материалы, разновидность материалов. Очень много из этих шелков можно шить платье. Вечернее, повседневное и так далее. То есть из шелка шьют платье. Дибектен көйнек тигилет. Дибек это вот, дибек шелк. Дибек шелк. Понятно, ребята. Следующий дюн. Дюн шерсть. Дюн шерсть. То есть что такое дюн? Шерсть. Дюн шерсть. Дюнден байпак, колкап, токуйт. Дюнден из шерсти вяжут носки и варежки. Вот он шерсть, ребята, шерсть. Дюнден, байпак, колкап – это варежки, байпак – это носки. Это мы даже в первом классе проходили. Из шерсти вяжут носки и варежки, ребята. То есть следующее новое слово было у нас шерсть. Теперь обратите на эти слова, ребята. Что такое мы должны знать? Калын, дюка. То есть перевод мы пишем. Калын – это толстый, плотный, переводится. Дюка – это тонкий. Например, калын байпак – толстые носки. Тонкие носки, дюка байпак, тонкие носки. То есть слово калын будет толстый, плотный, дюка будет тонкий. Идем дальше. Теперь, ребята, мы будем разговаривать по схему. Как мы будем по схему разговаривать? Вот смотрите, схема боюнча сөйлешөбүз. Работаем по схеме. Как работаем по схеме? Смотрите, слово джибек. Что это такое джибек, мы уже знаем. Джибек это шелк, да, ребята? Да. Нет, не писать алмаз. Писать потом мы будем. Вы обратите быстрее, и мы сейчас быстрее вот это закончим, нам писать в следующем слайде. Джибек. Давайте мы будем обращать. Джибек көйнек. Мы должны знать, из джибек Дибектен не жазайбыз. Дибек көйнек. Придумаем сами. Подсказки есть, но я воздержусь. Вы попробуйте сами. Дибек көйнек. Көйнек это платье или рубашка. Дибек көйнек. Еще что можно шить? Дибек. Егор, это мы не пишем. Внимание. Обратите внимание, поэтому в начале урока у нас есть правило, чтобы вы должны внимательно следить на экран. Где же я вам говорю писать, ребята? Писать мы здесь не будем. Азамат. Нет, подождите. Калын байпак там. Дибек көйнек. Шелковое платье. Дибек мойны рогуч. Шелковый шарф. Следующий дибек. Джолух. Дибек джолух. Шелковый платок и так далее. Видите, ребята, из дибектен biz эмнелерди жазайт экенбиз. Мына дибектен көйнөк, дибектен моюн орогуч, дибектен жолук жазылса болот. Теперь слово булгары. Булгары, что это такое, ребята? Кто знает? Булгары, что у нас было? Булгары, что это? Кто знает? Кто уже запомнил?
Кожа, молодец, Назима, кожа. Из кожи что делается? Қана, Булгарыдан эмне тигебиз? Булгарыдан күрмө. Азамат Руслан, Булгары это кожа. А что мы шьем из кожи теперь? Азамат Нартаж, кыргызча жаз. Өтүк. Булгарыдан өтүк. Вот. Булгарыдан Азамат куртка по-кыргызски күрмө. Булгарыдан туфли. Азамат куртка это күрмө. Значит, у нас бывает кожаные куртки, булгары күрмө, кожаные сапоги, булгары өтүк, булгары туфли, кожаные туфли. Азаматсыңар. Поняли, да? Теперь калың, слово толстый, толстый. Какое словосочетание мы составляем здесь, ребята? Калың, байпак. Еще что бывает? Калың, топу. Топу это шапка, да. Калың, топу. Калың, шым, брюки. Калың, шым. Теперь давайте перевод. Толстые носки, толстые шапки, толстые брюки. Следующее слово джука. Тонкий. Джука деген кандай? Джука слово что? Джука слово что? Кто знает? Алика, на урок внимание. Джука слово что означает? Тонкий, Азамат Санджар. Эми кыргызча, Арслан Азамат. Теперь давай работаем, словосочетание составляем. Джукабайпак. Джукабайпак. Алика, тура, тонкий. Джука слово тонкий. Джукабайпак. Джука кофта. Джука күрмө, куртка. Гойнёк, да, было тура. Это не писать Медина. Значит, ребята, мы составили с вами по схеме словосочетаний. Следующая наша работа, тынай, күрмө, тура, куртка переводится. Азыр балдар, жак боюнча талдоо жүргүзгүлө. Что это такое? Просклоняем по лицам. То есть в кыргызском языке, как и в русском языке, есть лицей. Например, вы уже 4 класс, знаете, что такое просклонение по лицам. Жекеликсан, көптүксан здесь. Смотрите, жекеликсан это единственное число, көптүксан это множественное число. Теперь мы по лицам просклоняем слово менин, жибек, көйнөгүм. Так как это будет? Обратите внимание. Биринчи жак, менин, жибек, көйнөгүм. Первое лицо, мое шелковое платье. Как будет в множественном числе? Биринчи жак, биздин, жибек, көйнөгүбүз. То есть слово менин поменялось на слово биздин. Почему слово биз это множественное число, а слово биз единственное число это личность одного человека. Менин, жибек, көйнөгүм. А если их много, слово будет меняется биздин, жибек, көйнөгүбүз. Окончание меняется на бүз. Гүм меняется на бюст. Видите здесь? Второе лицо. Твое шелковое платье. Сенин жибек көйнөгүм. Как это будет? Сенин жибек көйнөгүм. Это в единственном число. Потому что слово я, ты и так далее. Видите? Сенин это ты. Твой, то есть. Вот смотрите. Силердин жибек көйнөгүңөр. Сенин во множественном числе слово меняется на силердин. Это ваше. Арстан, обрати внимание на урок. Силердин жибек көйнөгүңөр. Окончание üm меняется ңыр. Ңыр, нер, ңар, нер. По варианту, а не по смыслу предложения меняется на разные окончания, ребята. Сылых түрі. Что это? Это вежливая форма. Вежливая форма. Сиздин, слово сен меняется на сиз. Сиздин жибек үңүз, көйнөгүңүз. Видите на окончании, как меняется вежливо? Гүм, друг үңүз, көйнөгүңүз. Ваше шелковое платье. Это вежливая форма. А во множественном числе это предложение сиздердин жибек көйнөгүңүздөр. То есть окончание ңүздер. Ңүздер. Ңүз окончание меняется на ңүздер. То есть это во множественном числе. Третье лицо. Анын. Его или ее. Анын жибек көйнөгү. Ее шелковое платье. И их
во множественном числе их шелковое платье, алардын жибек көйнөгү. То есть, ребята, вы еще должны поработать. Это страница, на странице у вас 24. Схема есть, по схеме у вас дальше работаете, менен жукатопум. Это у нас в схеме есть. Дальше работаете. То есть, я думаю, что вы поняли, где жекелик-сан, где көптүк-сан. Единственное число жекелик-сан, как вы уже знаете, множественное число көптүк-сан кыргыз тилинде мына ушундай мүчөлөргө менен алмашылат. Балдар, кийинки тапшырмабыз. Ребусты табабыз, келгиле батыраак табабыз. Ребус, анан бизде чоң текст бар. Дагы өспөй теппей калган жатабыз. Ребусты кантип табабыз? Кайсы сөз менен? Эки сүрөттү карагыла, бул эмне? Ык деген мүчөсү менен. Бул эмнени көрүп турабыз? Ким табат? Кайсы сөз келип чыгат? Думайм. Ойлонобуз. Я вам скажу позже. 24-й көнүгү сейчас мы это не делаем. Сейчас мы текст читаем. Азамат, Аскар. Султанов Аскар, ты сегодня активный. Самира тоже Азаматсыңар. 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 Азаматсыңар, Исхак. Азаматсыңар. То есть все нашли, даже Ислам. Интересно было, да? Немножко мы башыбызды шторм кылдык. Туура, абдан жакшы болду. Ой, жакшы болду. Не байлык, балык, бал. Вот бал, где мы кушаем. Вот оса, видите? Бал был, кыргызча бал, мед, мед. Если мы окончание их, слово у нас получится балык. Азаматсыңар, ребусты таптык балдар, кеттик, барыңар. Азыр Бахтияр деген ошо 24-чү бетте текст окуйбуз пат-паттан. Внимательно слушаем текст. Күн суук болуп баратат. Байкем экөөбүздүн жылуу кийимдерибиз кичинекей болуп калган. Биз апам менен кийим кече дүкөнүнө бардык. Бут кийим бөлүмүнөн байкеме булгары өтүк баарыбызга жүн байпак алдык. Анан сырт кийим бөлүмүнө кирдик. Ал жерден мага 42 өлчөмдөгү жылуу күрмө таптык. Баасы да арзан экен. Баш кийимдер бөлүмүнөн байкеме тери тумак, эжекеме моюн орогучу менен калың ак топу алдык. Ошентип кышка даярданып келдик. Балдар, бул текстти бүгүн мен силерге которуп бербейм, убакыт аз, которуп бербейм. Анткени мен дайым которуп берчүмүн, бүгүн которуп бере албайм. Убактыбыз аз, биз азыр кызыктуу көнүгү иштейбиз. Кеттик. Мынакей. Азыр ушул жерден 2 сүйлөм жазабыз. Давайте мы открыли тетрадь, рабочий тетрадь. Выберем 2 правильных предложения. Ну-ка. Первое. Ушул тапшырмадан биз 2 туура сүйлөмдү таап жазабыз. Кана. Келгиле, кеттик, проверим, какое правильное предложение мы найдем из этого текста. Вот мы текст прочитали, да, ребята? И из этого текста давайте мы найдем правильный. Бахтияр апасы менен жашылча жемиш дүкөнүнө барышты. Туурабы же туура эмеспи? Алар кандай дүкөнгө барышты? Жок, туура эмес, Нартажы. Кандай дүкөнгө барышты булар? Жок, туура эмес, Азаматыңар. Бул туура эмес экен. Кеттик экинчисине. Азамат, кийим-кече дүкөнгө барышкан алар. Карачы, абдан кызыктуу болчу да, бул азыр дагы жетишпегени калды. Мы найдем из этих текстов, ребята, вот это вам будет домашнее задание теперь, да. Это не писать, это не писать. Мы выберем отсюда 2 правильных предложения. А какое? Байкесине булгары өтүк алышты. Правильно? Байкесине булгары өтүк алышты. Это правильно? Да, это правильно. Молодцы. Третье. Значит, мы пишем 2 правильных предложения. Из этих упражнений 2 правильных предложения. Потом вы меня отправите, это будет вам домашнее задание, ребята. Из 5 предложений найдем 2 правильных.